Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүнкү маегибиз Кыргызстанда кылмыштуулук күч алды, милиция менен УКМКнын алы жетпей калдыбы деген теманын алкагында болмокчу. Биздин эфирибиздин коногу Булак КГ сайтынын башкы редактору, медиа эксперт Семетей Яманбеков. Семетей мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Арбаңыздар. Кыргызстанда кылмыштуулук күч алды деп коңгуроо кагып жатабыз. World Population Review деген көз карандысы статистикалык уюмдун изилдөөсүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргызстан эң кылмыштуулуктун деңгээли эң жогорку өлкөлөрдүн катарына кирди. 136 мамлекеттен 36-чы орунда турат экенбиз. Кылмыштуулуктун индекси 2023 жылы 56 пайыздан ашып турду. Анан эми мындай кырдаалдын түзүлүшүнө эмне себеп болду? Өлкөдө ушу акыркы жылда кылмыштуулуктун ушинтип өсүшүнүн себеби эмнеде болду? Эми биринчи айтып кетерим, албетте статистика туура, бирок статистиканы карабай эле, мисалы үчүн, азыр биздин жаңылыктарды лентабызды ачсак көрөбүз, күндөн күнгө кылмыштуунун кырдаалы курчуп баратат жана кылмыштар мындай өтө оор болуп атат да. Зомбулук, мурда жанагы маршруткадан телефонду урдаса эле, азыр башка бир куралдарды колдонуп өлтүрүүлөр көп, разбой, грабеж дегендер, ошонун баары көбөйүп атат. Ошону көрсө болот жана мен ойлойм, бунун себептери албетте 2-3 себеби бар да. Биринчиден, бул азыркы экономикалык кырдаал, жанагы стабилдүүлүк жок, баары кымбаттап атат, доходтор түшүп атат. Ошон үчүн кээ бир көп жарандарыбыз айла жок, ошол кылмыштуу бир жолго турганга муктаж болуп атышат да. Экинчиден, жанагындай социальное неравенство деп коет, ошол доходтор көп, мындай чоң чоң аралыгы болгондо бир социальный слой, ошолор ушул кылмыштуу жолго барганга муктаж болуп атат. Экинчиден, албетте укук коргоо органдардын жана оперативдүү службалардын деградация болгону, мен ошол жөнүндө жаздым эле. Биз окуп жүргөндө, юридикалык факультетте окуп жүргөндө айтып жүрдү эле, ошондой эле иштеп аткан милиция кызматкерлери жакын арада ушул бизге берген туура сабактар, бизге берген жол туура кылмышты ачкан инструменттерди азыркы эле жаштар колдонбой калды. Анан алар жана начальник болуп руководствого келгенде ушул кылмыш кырдаалы курчуйт болуш керек деген, ошондой эле бир 20 жыл мурда айтты. Эми ошол заман келди окшойт да. Анткени ошол туура эмес сабактарды алып болгондор азыр начальник болду, эмки келген кадрлар андан дагы терс жаман болуп атат. Ошон үчүн ошол жактан албетте реформа болуш керек. Анан үчүнчү себебин көрүп атабыз. Азыр абдан көп синтетикалык баңгизаттар республикага кирип атат да. Ошол себептен ошол мындай чоң түрткүч болот да. Анткени баңгизатка күндө акча керек, күндө каражат керек баңгизатты сатып алыш үчүн. Ошон үчүн дагы ушул кылмышка биздин жаштар, өзгөчө жаштар ошол кылмыш жолуна туруп атат. Ошондой 3-4 себептери бар. Аны чечиш үчүн эми мен ойлойм, мындай чоң глобалдык реформа керек. Жалаң эле укуктук системанын эмес, жалпы экономикалык стабилдүү болуш керек, саясий стабилдүү болуш керек, образование жагын караш керек да. Ошондой бир чоң комплекстүү бир реформага келбесек, ушундан нары дагы ылдый-ылдый ошол кылмыштуулук сазына батып эле турабыз деп ойлойм да. Семетей мырза, азыр сиз өзүңүз да айтып кеттиңиз, жаңылыктарды ачсак эле көрсөк болот кылмыштуулуктун өскөнүн депчи. Ошо коомдук транспортто жүрүү дагы азыр мындай кооптуу болуп калды да. Ошо 2 күн мурда эле бир социалдык түйүндөрдө, маалымат каражаттарында бир үрөй учурган факты болду. Ошону бир азыр тасманы көрсөк, андан кийин суроом болот. Ну ладно,
Бул окуя Бишкек шаарында болгону кабарланды. Ошо 119 маршруттук каттамында шектүүлөр кармалышты милиция тарабынан. Бүгүн дагы бир үрөйдү учурган факты тууралуу жазып чыгышты маалымат каражаттары. Ошо шаардын так ортосунда Киев менен Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинде 172 маршруттук каттамында эки адам дагы бир жүргүнчүгө кол салып бычак менен уруп кеткен. Ошо бир кыздын телефонун уурдап жатканды көрүп калган жигитти ошентип бычактап кетишкен экен да. Анан негизи эле акыркы убакта ушул чөнтөкчүлөрдүн көбөйүп кеткендиги тууралуу маалыматтар арбыды. Мындан сырткары көчөдө жана сиз айтып кеткен массалык мушташ, ок атышуулар катталып жатат да. Анан коомдук коопсуздукту камсыз кылуу негизи милициянын бирден бир милдети да. Бирок ИИМ кылмыштуулукка баягы туруштук бере албай калгандай түр калтырып жатат да. Сиз ушуга кошуласызбы? Абдан туура. Көрдүңүзбү мен айткандай эле кылмыштуулуктун деңгээли жана мындай кандай десем кылмышкерлер көптөн коркпой калды да. Коркпой калган дегенин сөзү бул милициядан коркпойт, соттон коркпойт, ачык эле ушундай кол салып эле эгерде мурда уурунун профессиясы мындай ювелирдик болчу, чөнтөк ууру деген акырын алып чыгып эч кимге тийбей, эч качан жарандарга кол салбай бирдемесин уурдап анан кетиш керек болчу да, ошон үчүн жанагы ошол уурулар, вор в законе деген сөз, ошол уурулар мындай өтө бийик категория болчу да. Анан эч качан мондай отвертка менен сайып же бычак менен сайып сабап дегенге эч качан барбаш керек болчу. Бул криминалдардын өзүнүн понятиялары боюнча. Азыр болсо ага карабастан толтура маршруткада кол салып, отвертка менен кол салып бычактап, сиз айтып кеттиңиз бүгүн дагы бир учур болду деп биздин редакцияга дагы бирөөлөр кайрылышты. Бул мындай көзгө илинген эле массалык маалымат каражатка түшкөн эле учурларда чыгыш автовокзалында бирөөнүн дагы ушул кичи инисин сабап кетиптир, ал дагы ошо колдон кармалыптыр жана чөнтөгүнөн телефонун алып чыгып атканда дагы үчөө төртөө келип сабап бети башын көк ала кылып анан милицияга барса аяктан дагы арызын албай эми аны таба албайбыз дегендей мындай деп коюшуптур. Ошондон кийин айласыздан ушул массалык маалымат каражатка арыз менен ушул жакка келдим деп бизге айтты да. Көрдүңүзбү, сиз туура айтасыз, азыр милициянын функциясы түзмө түз функциясы аткарылбай жатат. Күндүз толтура маршруткада элдерди сабап атат бир тараптан. Мына патрулдук милиция деген бир жакшы нерсени киргизди эле, бир жактан бирдеме болгондо эле 3 мүнөт 2 мүнөттүн убагында патрулдук милиция келип ошол шектөөлөрдү кармап кеткенге. Анын ал реформанын баары жокко чыкты. Азыр кайра эле жанагы басымдуктун баарын жана жезл көтөрүп гаини токтотуп коюшту. Ал деген жанагы демек акча чогултуу эле системасы да. Патрулдук милициянын функциясы башка болчу. Булар жалаң эле жол бузуу эмес. Бул деген ушундай кылмыш болуп атканда бир заматта патрулдук машина ошол болуп аткан жакка 3 мүнөттө келип калыш керек. Калган патрулдук милициялар жакындагы көчөлөрдүн баарын мындай оцепление кылыш керек да, эч жака кача албагандай кылып. Жөө да кача албай, машина менен да кача албай, люкка да түшө албаган ошондой бир системаны, жакшы бир реформаны киргизди эле. Тилекке каршы азыркы ИИМдин руководствосу ошол реформанын баарын жокко чыгарды. Демек ошол кылмышкерлер көрүп атат, биз эчтекеден коркпой, милиция келбейт, арыз жазса да арызын албайт, издебейт, эчтеке болбойт. Ушундай эле резонанс болуп интернетке чыгып биздин чоңдор көрүп калды, эми барып таап келгиле деген эле тапшырма бербесе 99% СМИге чыкпаган учурлар эч качан каралбай, кармалбай ушундай кылмышкердин баары эркиндикте жүрөт. А катталган эгерде арызды каттаса анан бир убакыт өткөндө жанагындай списание кылып коюшат, ачылбай калды, көрбөй калдык деп. Же болбосо бир паровоз деп коет, бирөөнү кармап туруп ага 5-6 кылмыштын баарын илип туруп, эми сен 3 жаштан көп албайсың, ушул кылмыштардын баарын сен жасадың деп эле алып кой деп эле ошонун баарын ошого бирөөгө илип коет дагы, ага бир 3 жыл 5 жыл берет, болду. Анан келип ИИМдин руководствосуна айтат: мына бизде кылмышкерлик жок, мына аны ачтык, мына бир киши деген 10-20 уурунун жасаптыр, 10-20 разбойлорду
грабеждердин баарын ушул жасады деп коет. А ошолордун жасаганын баары көрүп атат. Анын баары эч ким каралбайт, териштирилбейт. Оперативный мероприятиялар, ыкчам мероприятиялары жок деп эле ушундай, ошон үчүн ушундай эмеге эметип атат. Ушундай өзүн ачык бети менен эле кылып атат да. Андан тышкары көрдүңүз, ачык эле ок атып атышат, ачык эле мушташып атышат, күндүз эле эч кимди карабай. Бул көйгөйдүн бир жагы. Экинчи жагы мына бул жактан көрүп атам, сырттан дагы тартыптыр. Маршрутканын ичинде дагы эркектер туруптур, сыртта да эркектер туруптур. Кандайдыр бир кайдыгерлик кылып атат да. Ушундай ызычуу болуп атса, жараныма жардам берейин, уруларды кармайын же хотя бы ушул ызычууну токтотоюн деген эч ким барган жок. Карап турушат, чүн эле ушул кайды мени тийбесе эле болду деп эртең өзүнүн башына түшөт. Ушул дагы туура эмес, мен ойлойм, алдагындай толук маршруткада эки урууну кармап алыш бул деген мындай көп деле күч келмек эмес да. Анан албетте бул мурдатан эле келип кетип баратат. Баягы маршрутканын айдоочулары дагы ошонун баарын билет. Жана урдагандардын баарын бетине билет, анткени бир жактан отуруп анан башка бирөөгө телефон берип анын баарын көрөт. Бирок унчукпайт, бул дагы айдыгерлик, коркот. Мүмкүн алар менен чогуу иштешет. Ошонун баарын эмне үчүн ыкчам кызматтары, оперативный служба деп коет, ошолор иштебей атат. Ошол чоң суроо болуп атат. Дагы бир суроо мурда мындай профилактика деген жүрүп турчу да. Мисалы үчүн участковыйлар бар, анан РОВД-да бир район зона менен бөлүнгөн. Мисалы үчүн Октябрь районунда 5-чи микрорайонго бул ыкчам кызматкери баш менен жооп берет. Эгерде ошол жакта кандай бир кылмыш болсо, ошо аны чакырып алып, же болбосо кызматтан алып, же айып пул салып, ага выговор берип бирдеме кылып, аябай катуу көзөмөлдөтчү да. Анан өзүнүн районун карайт, эч уруулар жок болсун, жанагындай ызычуу болбосун, хулигандар жок болсун, бейбашчылык жок болсун деп туруп, районун участковый менен ыкчам оперативник, ыкчам кызматкери карап турчу. Ошонун чоң спросу болчу да. Азыр мен билбейм кандай болуп атат, бирок биз карап көрсөк, бирөөнүн районунда алдагындай ок атыш болгон деген ал деген ошол районду караган оперативникти жумуштан сразу эле алып салмак. Уголовный розыскнын начальнигине чоң выговор бермек, начальник РОВД-нын баарын понижение кылмак, эчтеке жок. Мындай Бишкекте баары эле жакшы болгондой эле болуп атат да. Андан мурда Айзааданын окуясын көрдүк. Канча бир чоң кылмыш болуп атат, бирок ИИМдин бир дагы мындай чоң начальниги бир дагы жоопкерчиликке тартылбай атат. Демек анын баарын кылмышкерлер, криминалдык авторитеттердин баары көрүп атат. Анан айтып атат, муну милиция эчтеке кылбайт. Бара бери өзүңөрдүн кылмышыңарды кылып бергиле. Эч ким силерди издебейт. Эгерде издесе, тапса дагы мүмкүн сот менен сүйлөшүп, сот силерди кое берип коет. Көрдүңөрбү? Жоопкерчилик жок болуп атат, анан кайдыгерлик болуп атат. Ошон үчүн мен ойлоп атам, мындай бир чоң көйгөй болчу дейм. Сүмүтө мырза, сиздин жообуңузга отурулай да, ошол эле жанагы оперативдүү кызматкерлер, булар кылмыш менен күрөштө, булар түздөн түз ишин алып баргандын ордуна кылмыштуулук менен күрөштө, алар азыр жанагы саясатчыларды, коомдук активисттерди аңдымай, аларды жана тергөөгө ташымай менен эле алек болуп калды деп айтат. Саясатташып кетти деп көп айтып атабыз акыркы маалда. Сиз ушул пикирге кошуласызбы? Мүмкүн ошондой бар, анткени бизге кээ бир милиция кызматкерлери келди, аны мен эми аттарын ача албайм, журналистикалык сыр деп коет. Аны айтышты, биздин түзмө түз бир азыр иштебей калышты, бирок анан кетишти. Бирок ошол убакытта биз иштеп атканда түзмө түз жумушубузду жасайлык десек, жок, башка бирөөнүн артынан аңдып, ошону карап, ошону эметишиң керек деген заданияларды алып атабыз деп айтты. Эми аны текшериш керек. Бизге мындай далил бере алган жок, диктофондук запись бере алган жок. Ошон үчүн, бирок ошондой сүйлөшүүлөр болуп атат. Мындай алар, биз профессионалбыз, биз бирөөнүн артынан аңдып бир саясатка киришпейбиз. Биздин жумуш ошол түзмө түз кылмышкерлер менен күрөшүбүз керек. Анан ошон үчүн биз ошону жасабай кетип калдык, арыз жазып кетип калдык. Бирок тилекке каршы ошондой кандайдыр бир далилдер жок экен. Анан экинчи четинен мен көрүп атам, мурда абдан мындай чоң бир структура болчу, мындай
ГУБОП деп коет, азыр башкы үчүнчү управление МВДда, ошолордон такыр бир маалымат жок болуп калды да. Мурда ГУБОП иштегенде, ГУБОП деген бул оргпреступность менен күрөшкөн милициянын бир структурасы да. Азыр ошолордон такыр дайын жок болуп калды да. Азыр мен көрүп атам, түзмө-түз ОПГлар менен УКМКнын кызматкерлери күрөшүп атат, бирок бул алардан УКМКда мурда ГУБОПтун иши болчу да. Мурда ГУБОП дегенде оргпреступностьтун баары коркуп турчу. Азыр тилекке каршы ошолордон дагы эч кандай дайыны жок болуп атат да. Мен ошон үчүн ИИМдин дагы башчылыгынан сурайын деп аттым элем, ушул ГУБОП деги барбы, деги кандай жумушту кылып атат, кылса эмне үчүн маалымат такыр жок болуп атат. Анан УКМК тарабынан дагы көрүп атабыз, жанагындай крим авторитеттерди кармап, кылмышкерлерди кармап, бирок андан тышкары дагы мындай бир майда бир контрабанданы кармап, майда бир 2-3 блок сигарет кармап алдык тиги бу деп, эми анын баарын немеге чоң массалык маалымат каражатка чыгарбай эле, эми ал мындай таможнянын эле жумушу да, мындай же участковыйдын бир жумушун ошон чыгарбай эле, ушундай именно криминогенный обстановкага ким жоопкерчиликти алды, кимдин колунан келбей атат, эмне үчүн ушундай Бишкекте, башка региондордо чоң чоң кылмыштар болуп атат деген менен ошо менен алек болсо жакшы болмок эле деп ойлойм. Анда ошо сиз айтып кеттиңиз, ушу уюшкан кылмыштуулук менен УКМК күрөшүп чыктык деп, жанан жакында эле ошо УКМКнын төрагасы вице премьер министр Камчыбек Ташиев баягы билдирүү жасаганда аеосуз күрөш болот депчи, ошонун кыска комментарийди көрсөк, андайын суроо болсун. Бүгүнкү биздин алдыбызга урматтуу президентибиздин койгон негизги тапшырмасы Кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуу топ болбойт. Уюштурган кылмыштуу топтун жетекчилери Кыргызстанда тынч жашай албайсыңарбы, Кыргызстандан чыгып кеткиле. Эгер Кыргызстандан чыкпаган уюшкан кылмыштуу топтун жетекчиси болсо жазаланат. Мына УКМКнын мыйзамдагы ууру, орусча айтканда вор в законе Камчы Көлбаевдин жакындарын, анын уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн кармап аткандыгы тууралуу маалымат менен маалыматтар чыгып жатат да. Анан бирок негизи УКМК бул улуттун коопсуздугун камсыз кыла турчу орган. Анан уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүшү керекпи, милдеттүү деген дагы баягы суроолор жаралып жатат да. Анткени коомчулукта бул баягы ача пикирлерди жаратып жатат. УКМК өзүнүн иши менен алек болбой, булар ошо кылмыштуулукка да киришип атат дегенчи. Сиз бул ойго кандай карайсыз? Биринчиден мен айткандай, атайын уюшкан кылмыштуулук менен күрөшкөн орган азыр такыр угулбай, билбей атабыз да, иштеп атабы, иштебей атпайбы, иштеген жокпу. Экинчиден, албетте чоң криминалдык кырдаал бул, азыр биз көрүп аткан бул түзмө-түз уюшкан уюмдардын лидерлеринин тапшырмасы менен болуп атат. Анткени ар бир кылмышчы жана телефон урдап аткан кылмышчылар булар өзүн жанагындай воровской общак деп коет, ошол жака өзүнүн акчасын, доолясын берип турат, ошол жактан уруксатын алып турат, мына мынау райондо иштесек болобу, мынау маршруткада иштесек болобу депчи. Ошондой эрежелер бар. Анткени эртең алар кармалып түрмөгө түшкөн болсо, түрмөдөн аларды силер бизге баш ийген жоксуңар, бизден уруксат алган жоксуңар деп аяктан өзүнүн токмогун жешет да ошол жактан. Ошон үчүн алар заданияларды, уруксаттарын ошол жактан алып турушат. Ошон үчүн ошол уюшкан кылмыштын тобунун чоңдору менен күрөшкөн бул түзмө-түз менин оюмча улуттук коопсуздукка таасир этет. Анткени эртең эле аны мындай милициянын колунан келбей атат, эмне кылабыз дегенде анын өсүп кетсе залакасы баарыбызга тиет. Ошон үчүн мен ойлойм, түзмө-түз УКМК мындай чоң чоң, сиз азыр айтып кеткендей Көлбаев сыяктуу чоң чоң уюшкан уюмдардын лидерлери менен булар күрөшүш керек. Бул дүйнөнүн жүзүндө бар ошондой да. ФБР мисалы үчүн, ФБР дагы ошого кошулат, ЦРУнун отдельный подразделениялары кошулат да. Бул деген кылмыштуулук деген албетте улуттук коопсуздукка таасир берген нерсе. Мына ал арада кечээ эле интернет айдыңында баягы
Покровкадагы номер 3-чү колониянын колонияда жаза өтөп жаткандар ошо Көлбаевди туулган күн менен куттуктаган куттуктоосу тарады да сүрөтү. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк. Покровкадагы номер 3-чү абактагылар камчы Көлбаевди туулган күнү менен куттукташты. Бул тууралуу Кактус медиа укук коргоо органдарындагы булактарына таянып жазып чыкты. Ага ылайык Крым Автортет Көлбаевдин туулган күнү 3-чү августта болгон. Абактагылар Көлбаевдин сүрөтү түшүрүлгөн футболкаларды кийип куттукташып, дасторкон жайышкан. Камчы Көлбаев КМШ-дагы эң таасирдүү мыйзамдагы уурлардын бири. Мынтип түрмөдө жаза өтөп жаткандардын сүрөттөрү кеңири республикага ачык тарап жатышы, анан жана сиз айтып кетпеңизби, негизи ошо чөнтөкчүлөргө чейин, көчөдөгү чөнтөкчүлөргө чейин ошо башында турган, ошо уюшкан кылмыштуулуктун башында турган адамдардан эме алат, буйрук алат депчи. Анан негизи бул баягы УКМКнын бийликтин азыркы аеосуз күрөшкө болгон бир туруштугу эмеспи бул уюшкан кылмыштуулуктун? Мындайча айтканда саламдуубасы эмеспи? Силердин күрөшүңөргө биз туруштук беребиз дегендей, анан андай силер биз менен күрөшсөңөр, анда биз мындай орусча айтканда беспределди кылабыз деген сыяктуу саламдуу эмеспи? Бизге баары бир, биз туруштук беребиз деген. Эми анда ойлогом, бирок биз силерден коркпойбуз. Канча жолу биз менен күрөшсөңүз, бул бизге таасир этпек деген албетте түзмө-түз далили бул. Анткени көрүп атабыз, футболка кийип атат, мейли арт жагында абойлорун байкасаңыз, кээ бир жарандар мындай абойлору жок да. Абдан мындай кымбат элитный бир абойлорду коюптур. Анан жайылган дасторконун көрсөңүз, көп көп тамактары бар, ичимдиктери бар. Булар ойлонсок, абакта отурган кылмыш үчүн жоопкерчиликке тартылган кишилер. Денелерин көрсөңөр, мындай спортивного телосложения деп коюшат. Ошондой мындай тамактан үзүлбөгөн кишилер экен, баардыгы көрүнүп турат. Эми бул учур албетте азыркы өйдөдө болгон УКМКнын жетекчисинин Камчыбек Ташиевдин айтканына чоң шек келтирип атат да. Мына кече эле ал айтып атат, лидер УПГ жөн жашай албайсыңар чыгып кеткиле деп. Ошондон кийин эле алар ачык айкын сүрөткө түшүп, футболкаларына принт кылып, каяктан кантип алып келди ал футболкаларды, өзүнчө суроо, ошондой бир өзүнчө бир вызов болгондой айтып атат. Мен ойлойм, буга албетте реакция болуш керек. Кайсы колонияда булар отурганын аныктап, чын эле ошол жактан болдубу, кантип ошонун баары ушул жака кирди, ошонун баарын аныктап жоопкерчиликке тартылып, анан ошол жактан, дагы бир жолу айтып кетейин, бул улуттук коопсуздукка түзмө түз таасир эткен нерсе. Экстренный бир совбез кылып, аяктан чогулуп, ИИМдин жетекчилигин чогултуп, УКМКнын службалардын жетекчилигин чогултуп, бир стратегия кабыл алып, өкмөт менен кошо, жергиликтүү бийлик менен кошо, керек болсо жарандык активисттер менен, керек болсо эл аралык эксперттер менен баарын чогулуп бир стратегия кылбасак, мындан абдан чоң мындай көйгөй боло турган болуп атат. Бул коопсуздукка көйгөй болгон болуп турат да. Азыр дүйнөнүн жүзүндө баарында экономикалык бир кризис болуп атат. Жана согуш болгон үчүн баардык азык түлүктөн баштап кийим кечекке чейин баалардын баары өсүп атат. Албетте бул дагы түзмө түз таасирин берет буга. Анан жанагы баңгизат, мен айтып кеткен баңгизат көйгөйүн чечиш керек. Ошондо көп тараптуу, көп грандуу көйгөй да, ошонун баарын бир совбезге алып чыгып, ушул эң биринчи көйгөй, бул оппозиция менен эмес, жанагындай саясий көз карашка туура келген кишилер менен эмес, журналисттер, блогерлер менен эмес, ушул кылмыштуу уюмдар менен күрөшүш керек деген стратегияны кабыл алып, бүгүн эле ошол жумушту башташ керек деп ойлойм да. Жарандык активисттер, журналисттер, блогерлер, керек болсо ошол эле оппозиция, мен ойлойм, ушул тарапта бийликке жардам берип колдон келишин кылат. Анткени бул баарыбызга, биздин балдарыбызга, биздин урпактарыбызга, керек болсо биздин бүткүл мамлекетибизге, элибизге болгон чоң бир
Göygöy bol atat da. Çok bir ugroza bol atat. Oşun için ben öyleyim bunu. En çok birliktin en çok etajlarında oşol soru hazır kurç durup oşunda bir strategiyanı kabul alıp oşol strategiyanı kadam minen joy bosok, oşu kılmıştuktu joy bosok abdan bunda o ahval or bol baratat. Анан ошо жакын эле баягы Сыкыл облусунун Бостери айылына эс алууга барган 23 жаштагы Бекболотовдун өлүмүнүн иликтенишин президент өз көзөмөлүнө алды да. Бирок каза болгон жигиттин жакындары милиция анын өлүмүнүн чыныгы себебин жаап жашырып жатат деген да билдирүүлөрдү таратышты. Деги эле милициянын милицияга болгон элдин ишеними баягы кетип калды деп айтып эле келебиз да. Кантип эми ошо милицияга болгон биздин баягы коомчулуктагы биздин коопсуздук жеке коопсуздугубузду камсыз кыла турчу органга кантип ошол орган өзүнө ишенимди кайтара алат эми? Кандай кадамдар болуш керек азыр? Бийлик тараптан ошол эле биринчиден урматтуу президентибиз кырдаалдын учун эмес башын контролго алыш керек болчу да. Мейли бул кырсык болду, кылмыш болду, аны контролго алат. Эртең дагы бир кылмыш болот. Бирси күнү дагы бир кылмыш болот. Анын баарына президент реакция кыла берсе, президент анын баарына жетишпейт. Бунун өзөгү башы. Ошол сиз туура айтып кеткендей, милициянын бездействиясында болот же кылмышында болот. Кылмышты жүзүн ачпайбыз деп мындай жаап коюп атышат. Азыр эми бул сыр эмес. Бунду сиз деле телефонуңузду жоготуп же бир бейбаштар сизге тийишип кудай сактасын, бирок милицияга арыз менен кайрылсаңыз эч ким иштебейт, эч ким эчтекени таппайт. Мен айткандай эле жанагындай резонанс болуп кетпесе эле калган учурларда таппайт, эчтеке кылбайт. Керектүү нерселерди эле тергеп ыкчам ишин өткөрүп жалпы жарандарыбыздын кылмыш баштарына түшкөн кылмыштарды эч ким ачкан киши жок. Ошол кырдаалды президент өзүнүн контролүнө алыш керек. Ошондо жанагындай ар бир учурлар болбой, ар бирөөнүн баарын учурлардын баарына милициянын мисалы үчүн ошол Балыкчы РОВД'нын начальниги деңгээлинде эле чечилген нерсе болчу. Ошон үчүн мен ойлойм, мен айтып кеткендей, биринчиден милицияга чоң реформа керек. Ал реформаны президент өзүнүн контролүнө коюш керек. Ал реформаны дүйнөлүк эң жакшы мисалдарды, стандарттарды, үлгүлөрдү колдонуп, ошол менен кадам-кадам менен реформаны кылыш керек. Мисалы үчүн Академия МВД'дан башташ керек. Ошол жакта кандай билим берип атат? Акча менен бүтүрүлүп атабы? Ошол жактан кандай эртең тергөөчү жана оперативниктер чыгып атат? Кандай участковыйлар чыгып атат? Деңгээл эле кандай? Ошонун баарын текшерип, ошол мисалы үчүн Академия МВД'дан баштасак, ошол бир четинен ошентип Академия МВД'дан баштап, ал жактан азыркы милицияга кандай кадрлар келип атат? Кандай тергөөчүлөр келип атат? Оперативниктер келип атат? Участковыйлар келип атат? Деңгээли кандай? Кандай стандарт менен окутушат? Ким окутуп атат? Же акча менен бүтүрүп атабы? Ошол бир аягы ошол жактан баштаса. Экинчи аягы албетте азыр чын айтып кетелик, милициянын акыбалы абдан оор. Зарплатасы төмөн. Пландардын жетекчилик кандайдыр бир ишке ашпаган пландарды коет. Күнү түнү иштешишет. Мына көрдүк өзүбүз, мына Ош жерге шаарында ГАИ'нин жумушчулары митингге чыгышты. Мындай эч качан жок болчу. Милиция митингге чыккан деген бул деген мындай ойго келбеген нерсе да. Анан угуп көрсөңөр эмне деп атат? Айлыгыбыз аз. Батир проблемасы чечилбейт. Пландарды коет. Күнү түнү иштетет. Эң негизгиси биз иштеп стоянкага машинелерди киргизип атсак, биздин начальниктер аны мыйзамсыз протокол жок чыгарып атат. Анан албетте шарттар сынат. Эптеп күрөшүп, эптеп бирөөнү принципке туруп оформлять этип салса, эртең эле ал кайра машинесин чыгарып алып, анан алардын бетине күлүп атты. Мына эчтеке кыла албайсыңар деп. Ошол, ошон үчүн балык башынан чирит деп бекерден айтылган эмес. Кадр ошол кадрларды караш керек. Анан
оперативный ыкчам кызматкерлердин, тергөөчүлөрдүн, өзгөчө участковойлордун акыбалдарын караш керек. Условияларын түзүп бериш керек да. Эчтекеден коркпой, эчтекеден зависит этпей, начальниктен зависит этпей, эч кимден зависит этпей жумушуңду аткарыш керек да. Ал үчүн мындай жакшы чоң реформа өткөрүш керек да. Ошонун стандарттарын баарын киргизип. Бул чоң жумуш. Анткени ачык айтып кетели, 30 жылдан бери милицияны тевелеп буттарын арчып, жанагы ар бир революция болгондон кийин эле ошол милицияны күнөөлөп, сабап ошонун деңгээлин өзүбүз түшүрүп алдык. Эми ошонун убайын көрүп атабыз. Убайын көрүп атабыз. Руководствосуна милицияда иштебеген кишилерди коюп атат. Же аз иштеген, же тажрыйбасы жок, же туура жумушту билбегендерди коюп атат. Кудасы өгүн коет, ага инисин коет, туугандарын коет. Ошондой практиканы жойбосок, бул түшүнүш керек да, бул милиция деген эми ар бир мамлекеттик органда ошондой бар да. Тууганчылык, эми кыргызбыз тилекке каршы ошондой менталитетибиз ошондой экен да, бирок милицияга аны такыр алып келбеш керек. Анткени бул деген коопсуздук. Бул деген врачтар менен кошо биздин ден соолукка түзмө-түз таасир берген структуранын бири да. Ошону тебелеп тепсегенге башка өлкөлөрдө мына мисалы үчүн Кошмо Штатты көрсөңөр, полицейский деген бул өзүнчө президенттен чоң киши. Патрульда турган полицейский баары аны мындай урматтайт, угат. Анткени ошол полицейский бир эле кишиге, бир эле нерсеге баш ийет, бул мыйзам да. Башка эч кимге баш ийбейт. Начальниги мыйзамсыз буйрук берсе аткарбайт. И жоопкерчиликке тартылбайт. Анткени мыйзам ал тарабында болот. Ошон үчүн милицияны колдон келишинче бюджеттин күчү мененби, донордун күчү мененби, жанагындай стандарттардын күчү менен чоң реформа кылып туруп, өзүбүздөн баштап ушул өзгөчө рядовой милиционерлерди мындай алакандап жүрүп айтыш керек. Мына сен иште жумушуңа эч ким кийлигишпейт, батир көйгөйүн чечип беребиз, зарплатаң манайын жакшы болот, маяның жакшы болот деп. Ошондо ошодон отдача күтсө болот. Ошондо бир дагы кылмышкер мындай ачык айкын не то что отверткасын алып чыгып бирөөнүн телефонуна даже жолай албайт ошол жака. Бул жакта кокой жанагы азамат деген участковой, кокой биякта бул опердин территориясы, бияка такыр кирбеш керек. Өлсөм дагы бияка кирбейин, анткени ал милиционерден коркот. Ошондой принципиалдуу күчтүү милиционерден коркот. Ошол милициянын абийин көтөрүш азыркы Кыргызстандын жетекчилигинин биринчи задачасы, эң биринчи задачасы ошол. Самет Мырза, мындай жыйынтыкка келгенде, Кыргызстанда кылмыштуулукту азайтуу үчүн, аны менен күрөшүү үчүн биринчи кезекте комплекстүү реформаларды жүргүзүшүбүз керек экен, комплекстүү иш алып барышыбыз керек экен. Анан ошол жарандардагы ар бирибиз көз мындай сиз айткандай кайдыгер болбой. Кылмыштуулук болуп жатса, аны кайдыгер карабай, телефонду алып чыгып тарткандын ордуна ага бир туруштук берүүгө чакырып кетсек, анан сиздин бүгүнкү куруп берген маанилүү жана маңыздуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга дагы жолу эскерте кетсек, бүгүн биздин эфирибиздин коногу Булак KG басылмасынын башкы редактору, медиа эксперт Семетей Аманбеков болду. Биз бүгүн маегибиз Кыргызстанда кылмыштуулук күч алды, милиция менен УКМКнын алы жетпей калдыбы деген теманын алкагында болду. Анда бизден алыстабаңыздар, дагы актуалдуу темалар менен эфирибизге чыгып көрмөкчүбүз. Семетей Мырза, сиздин ишиңизге ийгилик, саламатта туруңуз. Рахмат, сизге дагы. Көрөрмандар, угармандар, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.